Assalamu alaikum. Күчтүү тай истегендерге туугандар мына ушул темиркөк очкор тумшукту көрсөтүп берели. Жакшы тай энчиге аткылап элем дегендерге туугандар күчтүү тай сурагандар да көп болот. Ошого мына жакшыларын да көрсөтөлү туугандар. Кочкор тумшук. Узун десең узун. Белин узундугу, моюн узундугу. Кочкор тумшук экен туугандар. Кашканы карагыла. Boyu çoğun. Boyu kaç ile bacı git? Boyu metrege 1.48. 1.48 ha? Maşallah. Öte uzuncuk iken. Formanı karagılı. Yaşına gelecek 10 aylık kulunu. 10 aylık kulunu hele. Arkaları bardığı cayında. Taydın köküröktörüne gösterdik koyun. Aldın gene indiğin karagılı. Boyu 48 iken tuğanlar. 1.48 santimetre. Kavuk kaçtı karagılaş. Kuş kurtulmuşuk. Kayman atı kanda ile bunun baycı git? Tyson. Tyson ha? Aycığını var. Baskanların karagılı. Öte uzunculuk iken. Daregi Aksu'da tuğanlar. Gelgen jağı Россия. Старотипный орловец дейт. Байжы гит. Тайыңын кочкор тумшуктун бир баазын айтчы Тайсондун. Boğazında ile jakın ile koyup $2400. $2400. Жыны бар. Уштуктар эле жеңил экен жылкы, Этет бул машина. Жыны бар. Мына туугандар, баазы $2400 экен. Кимге жаккан болсо? 215 mi olur? Сомго 215 mi? Kemi var. Ойбой. Өйдө жетиле. Мына туугандар. Маалымат ушунда жеп ичкенде ден соолугуна буйруза жок. Номерлерди алдына калтырабыз туугандар, ар дайымкы. Кимге жаккан болсо сурайсыңар.